Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 19 март 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге жаңы Өзгөндөн сатыла турган эки кабаттуу сонун жер үй тууралуу маалымат бермекчимин. Биринчи эле болуп мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Мен турган жер, туугандар, бул жаңы Өзгөн. Бул жерге келиш үчүн сиздер Өзгөндүн центринен Жалал Абадты көздөй 4 километр түз түшүп келгениңиздерде, туугандар, мына жерде үч көчө жайгашкан. Оңго бурулуп түз жүрүп барсаңыздар, мал базар. Андыктан ал жерден оңго бурулбай, бул жака бурулуп 200 метр түз жүрүп келсеңиздер, ушул эле жолдун оң тарабында заправканы көрөсүздөр. Анын жанында болсо Дордой аталышындагы чоң базар дагы жайгашкан мына жерде, туугандар, Дордой базары. Ошол Дордой базарынын эле бет маңдайында мына ушул эки кабаттуу жер үй сатыкка коюлду. Азыр колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылам. Ээсинин номери жана баасы ушул видеонун экранында жазылган. Өзүңүздөр да чалышып, кийин келип көрүп, толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Чек арасы ушул жерден башталат. Мына ушул жерге чейин төрт тарабы тосулган, чек аралары такталган. Жери, туугандар, 4 сотых. Документтери так, кызыл китеби бар. Условияларына келе турган болсок, бул жерде мына ушундай агын суу дагы, таза суу дагы бар экен, свет дагы бар экен. Суу, свет боюнча маселе жаралбайт. Кызыл китеби бар. Мал базарга жакын, Дордой базарынын эле бет маңдайы. Мынакей, киргениңиздерде воротаны ачып кирип келе бересиздер. Төрт тарабы тосулган, асты стяжка, оң тарапта кухнясы, сырткы ажатканасы жайгашкан. Азыркы учурда ачкычы жок экен, сырт тараптан эле маалымат берип атабыз. Эми албетте эле өзүңүздөр кызыккан болсоңуздар, келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер, туугандар. А бул тарапта эки кабаттуу жер үйү жайгашкан. Анан баарыңыздарга эле кызык болот, туугандар, эмнеге сатып атат экен деп. Бул жерде үй ээси Бишкекте жумуш кылат экен, ошол жакта жашайт экен. Анан бул тараптагы үйүн, бош турган үйүн срочно сатыкка коюп атыптыр. А так башка косягы жок, документтери так, туугандар. Анан обмен жолдору дагы бар экен. Эгерде кимиңиздердин Бишкекте же болбосо Бишкек шаарында квартираңыздар, үйүңүздөр, жериңиздер болсо, ушул үй менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот. Мынакей, киргениңиздерде эле коридору кеңири, экинчи кабатка чыгып кетсеңиздер дагы болот. Бул биринчи бөлмөсү, паровой отоплениялар дагы киргизилген. Үйдү оңой эле жылытсаңыздар болот, ремонттору дагы жакшы. Мындай орто ремонтто. Бул экинчи бөлмөсү, айнек терезелери дагы жөнөкөй, бирок темир тосмолор орнотулган. Так, бул экинчи бөлмөсү болду. А бул тарапта үчүнчү бөлмөсү. Ар бир бөлмөдө мына ушундай отоплениянын паровой трубалары киргизилген. Айнек терезелери дагы бар экен. Күнгөй тарапта жайгашкан, жолдун боюнда, туугандар. Мисалы, бул үйдү сатып алып, бир частный садик кылып алсаңыздар болот, же дагы бир башка нерсеге арендага берип, акча алып турсаңыздар болот, туугандар. Кыскасы, варианттар өтө көп. Өзгөндүн центрине эле жакын. Центрди дагы билесиздер, туугандар, жылып жылып кете берет. Кудай буюрса, бул жер дагы кийин өзүнчө бир чоң центр болуп калат. Мынакей. Бул тарапта дагы бир комнатасы экен, азыр лампочкасы күйүп калыптыр. Бөлмөлөр дагы кеңири кенен, потолоктору бийик. А бул тарапта үч очогу, туугандар. Мына жерден үйдүн артына чыгып кетсеңиздер болот. Той топур өткөрө турган болсоңуздар, кеңири өткөрө берсеңиздер болот экен. Так, азыр мен экинчи кабатына чыгып көргөзүп берип коеюн. Экинчи кабаттын биринчи бөлмөсү, туугандар, мынакей. Дубалдары моюша бой, потолоктору пенопласт, асты ДСП жыгач, паровой отопление кирген ар бир бөлмөгө. Мынакей, бул экинчи бөлмөсү. Айнек терезелери пластик экен, экинчи кабаты. А бул жагы санузели, аристондору бүт баардыгы бар. Мынакей. Жакшы. Бөлмөлөрүн дагы көрүп атасыздар, мындай кеңири салынган үй экен. Ар бир бөлмөсүндө бир 5тен 6дан комната бар экен. Кээ бирки үйгө кирсеңиздер, биринчи кабатында, экинчи кабатында экөө биригип, ашып кетсе алты комната чыккандар дагы бар, туугандар. Мындай кыска, узкий кылып салып койгондар бар. Бул кеңири экен. А бул акыркы бөлмөсү. Мынакей, анан мына жерди балкон кылып алсаңыздар дагы жакшы болот экен. Мына жерин, мынакей, көрдүңүздөрбү, Дордой базарынын эле тушу болуп калат. Кийин ал базар дагы чоңоет, туугандар, келечеги бар жер. Колдон келишинче маалымат алып бердик, туугандар. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайлы. Баасы болсо 90 000 долларга бааланды. Айткан баасында эч ким сатпайт, туугандар, өзүңүздөр билесиздер, дагы бир аз кеми болот. Анан обмен жолдору дагы бар. Бишкекте үйүңүздөр, квартираңыздар же участогуңуздар болсо, ушул үй менен сүйлөшүп, баасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот. Баарыңыздарга ийгилик! Сонун келечеги бар жерде жайгашкан ушул эки кабаттуу үйдү колдон чыгарбаңыздар. Сак саламатта калыңыздар.